Бишкек шаарынын 19 жаштагы тургуну, студент кыз Камила Дүйшөбаеванын өлүмү боюнча жаңы жагдайлар ачыкка чыгууда. Жаш кыздын өлүмү боюнча мурдагы башкы прокурор, азыркы депутат Айда Салянованын аталаш агасы Калыбек Элтуйбасовго издөө жарыяланды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Тергөөнүн жүрүшүндө 55 жаштагы Калыбек Элтуйбасов 2014 жылдын 10 мартында саунанын ээси менен бирге видео камералардагы жазууларды өчүртүп салганы аныкталган. Мындан улам ишти калыс иликтөөгө бут тосу деген жүйө менен кылмыш иши козголду. Бирок ал Кыргызстандан чыгып кеткендиктен ага издөө жарыяланды. Кылмыш кодексинин 318-беренеси боюнча бул тергөө жүргүзүүгө тоскоолдук кылуу деп аталат. Ошол боюнча кылмыш ишин козгоп, бул кылмышка шектүү деп ошол Калыбек Элтуйбасов, экинчи фамилиясы Салянов, мурдагы фамилиясы ошонун атынан издөө жарыяланды. Мындан тышкары сот тарабынан Калыбек Элтуйбасовдун артынан мындай айып коюлган, мындай обвинение коюлду. Эске салсак, 2014 жылдын 10 мартында 19 жаштагы Камила Дүйшөбаева Бишкектеги Достук кичи районундагы үйүнөн эртең менен чыгып кеткен бойдон келген эмес. 6 күндөн кийин гана кыздын сөөгү Байтик айылынын жанындагы мүрзөдөн табылган. Ошол эле күнү Камила Дүйшөбаеванын өлүмү боюнча адам өлтүрүү беренеси боюнча кылмыш иши козголуп, баш аяга 1000ден ашуун киши суракка алынган. Тергөөдө көрсөтмө бергендердин арасында Аида Салянованын агасы Калыбек Элтуйбасов да болгон. Ал окуя болгон күнү жаш кыз менен жолугушканы айтылууда. Муну айыпталуучунун адвокаты деле жашырбайт. Элтуйбасов Калыбек. Элтуйбасов менен Дүйшөбаева биринчи жолу 2013 жылы жолуккан. Менин билишимче кыз андан жумуш сураган. Андан кийин 2014 жылдын 10 мартында жолугушкан. Камилага телефон чалып акча сураган. Ал акчаны алып келип берген. Андан кийин жолугушкан эмес. Эми кызды акыркы күнү көргөн айдоочулардын тизмеси жада калса өлгөн күнүн бардыгын өзгөртүп жатышат. Башында эле Калыбек Элтуйбасовдон кийин кызды башка адамдар дагы тирүү көргөндүгү аныкталган. Ал эми ал саунадагы видео тасманы өчүртүп салды деген маалымат дагы калп. Бул жаңы эле пайда боло калды. Таң калыштуусу Калыбек Элтуйбасовду Камила Дүйшөбаева менен жолукту деген саунанын ээси белгисиз жака кеткени айтылууда. Ошол эле саунанын администратору Өзбекстанга чыгып кеткен деген маалыматтар бар. Ал эми Калыбек Элтуйбасов өзү учурда Кыргызстанда эмес, бирок эмнегедир анын туугандарынын бул боюнча маалыматы эки башка чыгып жатты. Эми илим экөөбүзгө баары эле билет, биз ай сайын кирип чыгып турабыз. Биз өмүр бою 20 жылдан ашык бери ушу автобизнес иштейбиз. Маштап келес, маштап метебиз, ушу 20 жылдан ашты. Ушу бизнесте келтабыз, ал кетип турат, чыгып турат. Мен да барып кайра келип турам. Декабрь айында өзүнүн иштери менен, бизнес менен эмеге кеткен. За границага кеткен да. Анан могу эмелер чыгып калды, массалык маалымат, каражаттар чыгып калгандан кийин биз эле өзүбүз эле сурандык. Ошол жерде эле тура берди. Бияка келбей эле койчу деп сурандык. Мен сурандым. Ал ортодо 5 кыздын кичүүсү, көкүрөк күчүгү Камиланы жоготкон Эшмамбет Дүйшөбаев кызынын өлүмү үчүн күнөөлүү адамдар жоопко тартылат деген ишеничте. Анткени 3,5 жылдан бери Ички иштер министрлигинде 3 жетекчи алмашып, ар бири кылмыштын бети ачылат деп ишендирип келишкен. Бирок бүгүнкүгө чейин жаш кызды өлтүргөн кылмышкер кармалбай келет. Суранчиев баягы министр болуп турганда ошондой айткан. Бул кыз өзү барып эле Байтикти мүрзөсүнө барып жатып алды дегендей мааниде айткан да, как будто өзү эле өлүп алды тиги бу деп. Андан кийин министр Турганбаев айтты, баягы депутаттар сура бергенде ниточка бар, в скором времени мы раскроем это дело деп айтты. Андан кийин Кашкар Жунушалиев министр МВД келди, адагы айтты, жакында аз калды, бул кылмыш ишин ачабыз деп. Өтө мындай таасирдүү кишилердин эмеси менен ачылбай жүрөбү деген ой кетет да. Камила Дүйшөбаеванын табышмактуу өлүмү боюнча суроолор ачык бойдон калууда. Андыктан бул кылмыш ишин тергөө качан аягына чыгат белгисиз. Нурзада Сыдыкбекова, Алтынбек Каныбек уулу, НТС.